Ассалому алейкум, жамаат, жакшысыздарбы? Мына бүгүн 85-жылкы балдардын айттарын өткөзгөндөн кийинки мына азаматтар молодец, өтө сонун, таптаза кылып тазалашып, мечиттин иштеринен бери ушундай жалтылдашып, тазалашып, кыпындай эч нерсе коюшпаптыр. Азамат, Алла ыраазы болсун. Мынакей, бүт баарын ушундай мурункудан жакшына кылып тазалап нетип кетишиптир. Алла ыраазы болсун, жигиттер. Кийинки поколение дагы ушундай кылып тазалап нетип кетсеңиздер, өтө жакшы болот. Мына, үлгү боло турган нерсе экен. Мына, молодец, Алла ыраазы болсун ушул балдардан. Дагы деле жүрөт. Мына, саат канча болду? 8:30 болду. Мына, Абдымажит ака жүрөт мына. Кечки маалда. Кечки маалда тазалап атышат. Молодец, Алла ыраазы болсун. Мына, мусорлорду бүт капка салышып, жолго чыгарып коюшуптур.